Ассалому алейкум, Апас ТВ YouTube каналынын катталуучулары, баарыңыздарга Апас ТВ YouTube каналынан салам, туугандар. Жана ошондой эле оюнга катышып, билет алып, оюнду күтүп аткандын баардыгына оомат ийгиликтерди каалаймын, туугандар. Оюн эмнеге чозулуп кетти, туугандар? Ошого видеонун толук аягына чейин көрүңүздөр. Азыркы учурда, туугандар, мен оюн бир аз чозулуп кетти. Мына, билеттер баардыгы почти бүттү, туугандар. Жана ошондой эле бул оюнду кечээ, бүгүн деле өткөрө берсек болот эле, бирок тилекке каршы физический жактан дагы успеть этпей калдык. Андан ары дагы болсо эме болду, туугандар. Мен сиздерге көбүрөөк автоунаа коеюн деп, ошол машиналарды даярдаш үчүн бир аз кечиктик, туура түшүнүңүздөр, туугандар. Буюрса, мына, кудай кааласа, мына эртеңдерден же болбосо бүрсү күнү оюн болот, туугандар. Ошондуктан видеону көрүп аткандар бири бирден лайкты басып туруңуздар. Почти мына билетиңиздер, билет алгандар, билетиңиздер уже, кудайым буюрса, даяр, туугандар. Туура түшүнүп туруңуздар, себеби азыркы учурда машина таап коюш деле кыйын болуп калды. Ошондуктан бир аз убакыт берип, бүгүн, эртең сабыр кылып күтүп туруңуздар, туугандар. Билет боюнча, туугандар, 0772 39 01 39 деген WhatsApp телефон номерге 24/7 чалып, жазып, маалымат алып турсаңыздар болот, туугандар. Жана ошондой эле, туугандар, анан айта кетчү нерсе, бизде болгону бир эле телефон номер иштетебиз, билесиздер, WhatsApp 0772 39 01 39 деген. Андан башка биз WhatsApp колдонбойбуз, туугандар. Ошол WhatsAppтан гана мен билет сатам, билесиздер, 0772 39 01 39 деген. Ошондуктан билет алаарда мына азыркы учурда, туугандар, биз почти билет сатпай элебиз, туугандар. Анан менин атымдан баягы сүрөт, видео кылып чыгарып сатып аткандар азыркы учурда өтө көп, өзүнүн м банкин, өзүнүн WhatsApp'ын. Ошондуктан сак болуңуздар, башка номерге ишенбеңиздер, акча которуп алып, мени жаман көрүп калбаңыздар. Ошондуктан билет алаарда Апас ТВ YouTube каналынан ойноймун дегендер болсо, тактап туруп, анан билет алыңыздар. Ошондуктан баарыңыздарга оомат ийгиликтерди каалаймын. Ушул видеону көрүп аткандар туура жагынан түшүнүп, бир бирден лайкты басып коюңуздар. Буюрса, мына өтө бир жакшы оюн баштап атабыз, ошондуктан бир аз сабыр кылып туруңуздар. Буюрса, бул оюнубуз өтүш менен сразу машиналарды тапшырып туруп, жаңы оюнга алсак берем деген жакшы ойдо, сиздерди күттүрбөйүн деп аракет кылып аткан учурубуз. Ошондуктан бир аз чозулуп калды, туура түшүнүңүздөр, сөкпөй туруңуздар, жаман негатив жазбай туруңуздар, туугандар. Бири бирибизди туура түшүнүп, жакшы бир ниет менен сабыр кылып туруңуздар. Буюрса, ушул машиналарды утуш сиздерге дагы насип кылган болсун. Лексустардын оюну сөзсүз өтөт. Андыктан баарыңыздарга оомат ийгиликтерди каалайм. Бири бирден лайкты басып коюңуздар, туугандар.